Ассалому алейкум, Жаңы Доор каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Бүгүнкү чыгарылышта Афганистандан чыккан дагы бир тогуз баш кой жөнүндө сөз болмокчу. Бул койлордун төртөө балалуу, төртөө козулуу, төртөөнүн ичинен бирөөнүн эгиз козулары бар. Ошондо беш козу, тогуз баш кой, ичинен бешөө бооз. Жаштары, туугандар, эки тиш, төрт тиш, алты тиш, арасынан бирөө гана сегиз тишке эми өттү дейт. Мына ушундай жаш койлор, кенчебап койлор. Кимге жаккан болсо, ээсине чалып байланышабыз. Койлор жөнүндө кенен маалымат алыңыздар. Баасы тууралуу, баасы 40 000 сомдон кеми бар дейт, туугандар. Доллардын көтөрүлгөнүнө байланыштуу мына ушундай койлордун баасы дагы көтөрүлүп жатат, анткени эки мамлекеттердин ортосундагы соода көбүнчөсүндө доллар менен болот экен. Мына ушундай, туугандар, койлор кимге жаккан болсо, лайк басып, комментарий жазып, арзан болсо арзан, кымбат болсо кымбат деп өз оюңуздарды билдирип кетиңиздер. Каналга катталууну унутпаңыздар, коңгуроочону басып коюңуздар. Мындай койлор азыр спрос чоң болуп атат, чыгып эле сатылып кетип атат, туугандар, ачыгын айтыш керек. Андыктан ким кой алам деген болсо, биздин каналды карап, видеолорду күтүп туруңуздар. Видеону аягына чейин көрүп, койлордун ээсине чалып, тезирээк байланышып, баасын келишип алыңыздар, туугандар. Адрес Баткен районунда, доставка Кыргызстан боюнча машинелерден салып жиберебиз деп атышат.